Жалпыңыздарга ассалам алейкум! Машина Кейс каналы Ош шаарында, Жапалак унаа базарынан видео тартууну улантууда. Күн аябай ысык, мартка өтө эле ысык го дейм. Жаңылыктарын деле угуп калдым. Бишкекте ошол 3-4 күн мурдабы күн ысып, абсолюттук рекордтуу болду дейт, 26 градустан жогору болуп. Ошто деле ошол 30 градустай эле сезилип атат күн ысып. А биз аба ырайынын кандай болгонуна карабай, ошол сиздерге маалымат берүүнү дайыма аракет кылып турабыз. Бул жакта ушул Hyundai Porter унааларын көрсөтө кетем. Биринчи, албетте, Hyundai Porter экилер, андан кийин видеолордун акырында Porter бирлер дагы болот. Ушул бир чекеден баштай берели. 2020-жылы чыгарылган Porter 2 133 CRDI. Баасы канча болду, таксар? 1 200 000. 1 200 000 сом. Үч жылууту тең бар, күзгүлөрүндө, отуруштарында жана рулунун өзүндө. Рулю заводской кожа, мульти баскычтары бар. Ушундай көрүнүштө Портер. Канча деп атасыңар, Портер? 1 200 000. 1 200 000 сом бул дагы. Кабинанын үстүндө багажниги бар, жол чийинин ичинде жүрүү радары, заводской өзүнүн стоячий монитору, Geobim Motors коргоочу ошондой дугасы. Так, анан салонун өтсөк, коробка автомат, айдоочунун отургучунда жылуутуудан сырткары желдетүү бар бир позицияда, антизанос. Ушул бунда рулю заводской кожа. Рулю дагы, айтмакчы, жакшынакай, текстуралары жакшы, жээрилген жерлери жок. Бул ошол жакшы эксплуатациялагандын бир белгиси. Маалымат кагазын көрсөтүп коелу, айтмакчы, мынакей маалымат кагазы. 1 200 000 дедиңби? Так, вот трансформер да көрсөтүп койбоймунбу. Будка трансформер, 2020, бул дагы ушундай. Мен сөзүмдүн Бонго канча деп атасыңар? 1 150 000 сом. Бир аз өзгөчөлүгү бар, аркасында подъемниги бар экен. Подъемниги бар, иштейт деп атат. Бул эми жүк жүктөгөнгө мындай ыңгайлуу, бул жагынан мындай түшүп, кайтара көтөрүп туруп жүктөгөнгө жакшы. Так, салонда көрсөтүп коелу. Мультируль, рулю заводской кожа, айдоочу жакта дагы кожасы жакшы экен, жакшы. Коробка автомат, а механикабы? Механика экен. 2018. Канча деп атасыңар? 1 700 000 сом. 2023-жылы чыгарылган Портер 2, крытый багажниги бар, спальный менен. Күзгүлөрүндө повторитель поворота, сандыкчасы, деф бачогу. Пробег канчаны көрсөтүп атты? 120 000. 120 000 километр. Так. Таксыр, канча деп атасыңар? 1 600 000. Моторлор 2023, эми жылы жаңыраак эми бир аз. 1 600 000 сом ушул. Стоячий монитору бар, жол чейин ичинде жүрүү радары, комплектация жакшы экен. Бул канча болуп атат? 1 150 000 сом, 2020, коробка автомат. Так. Пробеги 89 000 жүрдү. Чуркаганы 89 759 километрди көрсөтүп атат. Мультируль бар мына. Мультируль экен, бирок рули заводской кожа эмес экен. Анан айтмакчы, так, тиникеси бүтүн. Кожа дегенде, брат, мындай маани берип коебуз: мына сиздики резина, кожа заводской өзү тигилет, бул жөн эле оплетка деп коет, кожаный. Так, уланта берели. Портер сатылдыбы? Канчага кетти? Сразу үчөөнү алып турлар ошо. Бул 1 100 000. Жылы канча? 19. Дагы кайсы кетти? Мына бунун баасы канчага кетти? Сразу үчөөнү алыптыр. 1 050 000. Жылы? 19, үчөө тең. Үчөө тең 19. А үчүнчүсүн канчага алдыңар? 1 100 000 деди. 1 100 000. Жакшы, үч катарынан кетиптир да. Э, бир эле адам алдыбы? Жок, үч адам алыптыр. Үч, үч башка эле экен, а? Бир адамдык. Үчөө бир адамдык. Мынакей, бул адам ошо керектүү окшойт. Үч катарынан насип кылсын анда. Үч катарынан алган портерди мен көрө элек элем. Чындыгында, мынакей, ушундай да болот экен. Уже 8 жылга кетип атат биздин ушул базарды обзор кылып атканыбызга. Мындай үч катарынан бир адам портерди алганды көрө элекмин. Бул жерде электромобиль портер 2022. Так, электромобиль да, мынакей, электромобиль. Батареялар бул жакта жайгашкан. Канча деп атасыз, таксыр? 16. 16 000 доллар. Электромобилде комплектация жакшы. Мынакей, монитор бул жагында, жылытуудан үчөө тең бар, андан сырткары дагы желдетүү дагы бар, круиз контроль, ушул баардыгы жакшы, сонун климат контроль дегендей. Маалымат кагазын көрсөтүп койдум. Бул канча болуп атат? 2020. 2020. 1 150. 126 CRDI экен, 1 150 000 сом. Жок, ал кандай, бул 133 болуш керек го. Мотор басылган. А, мотор, ошондой дегиле. Мотор, коробкасы басылган экен жаңы. 126 CRDIга. Ладно. Салонда бир көрсөтүп коеюн. 2020 июль айында чыгарылган заводдон. انطلقت من ربك إلى أجل Ах, сатуучулар жок. Унааларын ачык эле таштап койгон, ысыкка чыдай албай көлөкөлөп кетип атышабы. Канчадан деп атасыңар буну? Канча баасы? А? 1 100 000 сом. 2018 Портер 2. Ушунун жанында дагы 2019 жылы чыгарылган Портер 2. Канча деп атасыңар? 1 200 000 сом. Мынакей, биздин туруктуу көрүүчүлөрүбүздүн, жазуучуларыбыздын унаасы Портер 2, 2020 жылы чыгарылган, родная краска деп жазылып турат. Сизге подписаться койгонбуз. Болду, көрүп туруңуздар, жакшы. Сизге окшогон көрүүчүлөрүбүз көбөйө берсин. Пробеги 154 000. 154 000. Koreyadagilarga salom. Болду, мынакей. Abduqodirdan. Мынакей. Xudo xohlasa, inshaalloh. Жакшы. Машина кейжи. Кызык го бул киши. Сизге биз жазылганбыз деп коюп, анан кайсыл канал деп сураган эмне? Так. Бир аз юморлуу ситуация болуп калды. Портар бирге көрсөтөлү. 650 000 сом, наращка бар, кабинанын үстүндө багажниги бар, ишке даяр абалда экен. Кош дөңгөлөктүү, борттун ичи. Мынакей. Канча деп атасыңар, портер? 900. 900 000 экен ушул. Свежийби? Свежий окшойт. Жаңы эле алып келинген экен. 2003, родная краска деп жазылып турат. Кабинанын үстүндө багажниги бар. Маалымат кагазын көрсөтүп койдук. Так. Алым. Топтор бир саткандар көбүнчөсү уялчак болушат. Азыр да тартпай эле койгула, тартпай эле койгула деп калып атат. Бул портер бирди сурап көрөлү. Канча болуп атат баасы? 680 000 сом. Наращка, багажник бар. Ушундай көрүнүштө. Баасы жазылыптыр. Мына баасын жазып койгон. Ушундай сатуучуларга да лайк басып коюңуздар, биздин көрүүчүлөр. Порттар канча деп атасыңар? Свежийби? Свежий перегон экен. 2003, 1 миллион сом. Эми эмне кымбаттыгы? Бунун негизги кымбатчылыгы ошол растаможкасы кымбатыраак болот. Ошого да байланыштуу болот. Мынакей, ишке даяр абалда экен. Кабинанын үстүндө багажниги бар, наращка бар. Силер канча деп атасыңар? 680 000 сом. 2000 жылы чыгарылган Портер 1. Канча деп атасыз, таксыр? 700 000 сом, Портер 1, 2001. Наращка, багажник бар. Мына катарынан кете берели. Канча деп атасыңар, Портер? 600 миң. 1997. Самосвалды жасаган мынандай устаканаларды билсеңиздер, жазып коюңуздар комментарийде. Менден да ушинтип көр, азыр бул жактан суранып атышат. Ошону комментарийге ошондой номерлерин жазып коюңуздар билгендер. 2003 жылы чыгарылган Портер 1, 750 000 сом. Наращка, борттун ичинде жыйылып турат. Дыйканмын дейт мына сатарман. Мынакей самосвал ушундай алып туруп жасашат да самосвал. Кылып туруп пневмо көтөргүчү бар. Самосвал канча болуп атат? 620 000. Кагазды мындай кылып туруп коелу да оңунан. 97. 1997. Усталарды билесиңер ушу жасаган? Жалал Абадта мастерлар Жалал Абадта экен. Жалал Абадта жасашат экен, а? Телефон номерин билесиздерби? Жок, пока. Билбейсиздер, а? Бирок Жалал Абадта жасашат. Жалал Абадта. Болду. Маалымат үчүн рахмат. Мынакей, уктуңуздар, Жалал Абад шаарында жасайт экен. Усталар, комментарийге жазып коюңуздар, видеодо ыздан көрүп атсаңыздар номериңиздерди. Көпчүлүгү суранып атышат ушундайды. Бул Порттер 1, 2002, канча деп атасыңар? 780 000 сом. Бардыгы родная краска деп атат. Мынакей, наращка, багажник, спальный бар. Канча деп атасың? А? Сеникиби өзү? Бирөө. Канча деп атасыз? Бекер эле. 520 000 сом. 1999. Мына маалымат кагазын көрсөтүп коюп атабыз. Ушундай. Видеобузду ушуну менен жыйынтыктайбыз. Башынан аягына чейин көрсөңүздөр, сиздерге кызыктуу болду деп ойлойм бул видеобуз. Эми лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Кийинки видеолорубузда көрүп туруңуздар ушундай активдүүлүк менен.